Жылы киреше жагыбыз 378 миллиард болот, чыгыша жагыбыз 358 миллиард. Ошо 19 миллиард 600 миллион сом бул профицит эсептелинет. Бул чыгымдарыбыз жана күнүмдүк чыгымдарга толук менен жаба тургандай эсеп менен чыгарылган. Бул биздин айлыктарыбыз, коммуналка, бул күнүмдүк чыгыштарыбыз да. Ошон үчүн бул 19 миллиард 600 миллион сом биздин киреше жагыбыз көбүрөөк чем чыгыша жагыбыз. Мына ушундай да. Жан түшүнөтөм. Мен түшүнөтөм. Социалдык маселелерди чечиш үчүн мектеп, бала бакча, жолдор канча акча керек өз негизинен бизге азыр? Негизинен бул баарына 50 миллиардтай кетет. Жыл сайын мына 30 жылдан бери мен докладда айтып кеттим. Мына 5 жыл бизди алдыда турат чоң олуттуу чыгымдар болот. Бул карыз жапканга. Биз 30 жылдан бери карыз жапканга карыз-карызга эле алып келебиз. Биринин шапкасын бирине кийгиз. Бирине кийгиз. Ооба. А эми болсо мына эртең бир сүн унтунда оорчунду болбош үчүн биз өзүбүз тапкан каражатыбыз менен жабып атабыз да. Карсы көбөйтпөй. Ошондон биринчи багытыбыз ошо карсы жапканга, экинчи экономиканы көтөргөнгө. Мына быйыл болсо дивидендтер аркылуу 13 миллиард сом түштү. Бул кимден түштү? Биздин жана акционер коомдорубуздан. Эмки жылы болсо энергетиканы жана ошо карздардан кутулабыз деп азыр ошону капиталдаштыруу 55 миллиард сом карап атабыз. Мунун ичинде отурат. Биз аны башка жерге пайдаланып койсок болот. Айлыкты пенсияны көтөрүп койгон, а экономика качан көтөрөбүз? Ошондон профицитти экономика жана сырткы ички карздарды жапканга. Мына эми түшүнүктүү болду. Мына ушунту түшүндүрүп берсеңиз баары түшүнмөкпүз качан элечи. Туура багытта кетип атасыңар, туура мен ушуну угайын деген, эл уксун деген ушунун баарынчы.